Жакынкы эле айларда ушул райондон жер үй участокко спрос өтө жогору болуп кетсе керек. Себеби шаарга жакын, жолдору асфальт, газ келген. Бул жактан Кант, Токмок, Көл, Нарынга жакын. Андан дагы эң фишка жери, Жалал Абад, Балыкчы жолу ачылган болсо, Жалал Абад, Ош, Баткен ушул жак менен каттап калат. Ушул жерлерден аябай көп издесе керек. Новопокровкадан 4 сотух сквозной планировкадагы участок сатууга чыкты. Документтер бүт баардыгы колдо, эч кандай маселеси жок. Эң негизгиси, түзмө түз ээсине байланышасыздар. Баасы 48 900 доллар. Албетте, реалитеттерге сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Жолдор асфальт, газ келген. Участок флажок форматында, размерин дал мына ушул сүрөттөн көрсөңүздөр болот. Фактически чоңураак, 6 сотук деп эсептесек болот. Бул жактан Садовая көчөсү тупик болуп такалган. Ушул жерден улап өзүңүзгө жол кылып алсаңыздар болот. Ал эми бул жагында болсо кошуналарыңыздар бүт баары жашайт. Так дарегин Западная 9 деп издеп келесиздер. Негизги Ленина проспектисинен 580 метрге жетпеген аралык, тынч жерде жайгашкан. Экинчи мектеп лицейге дагы жакын, мектеп, бала бакчаларга дагы жакын. Шаардын баардык тарабына автобус, маршруткалар каттайт. Аламүдүн базарына 10-15 мүнөткө жетпеген аралык. Ким ушул жактан издеп жүргөндөр болсо, азыр ээсине чалыңыздар.